Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн биз «Эки адам» аттуу күлкү импровизация теледолбоорунун бет ачарын өткөрүп жатабыз. Менин оюмча, кол чабууларга татыктуу деп ойлойм. Жылаңач сөл жылан. Брат, мен эркекмин, тийбей эле койчу. Эй! Алло, Гуля, сен күйөөгө тийбей калдың, мен тийдим, мырка. Эй, сени Оштон ала качып келди. Ляне пәле, аркалык менен жашайм бе, жашабайм мен. Шайыр жеңелер. Эй, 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 жөн эле жүгүнүп койчу, эй! Бул жерде мен баарын кылам. Полду мен жууйм, туалетти мен жууйм. Эй, эң популярдуу жерине өтөлү. Ha, жана машина айнектер деп. Жок, романтика кылбайсың, романтика. Роза. Роза. Рексона. Кайдагы Рексона? Кульминацияга өтөбүз. Опа, жана машинага. Жок, кыйкыргыла. Жардамга. Катуураак кыйкырчы. Кыйкыргыла, Роза, жардамга дегиле. Жардамга. Жигитиң өлүп атат, катуураак кыйкырчы. Байке, мен көп кие албайм. Марат, Марачок, анаконда, анаконда, крокодил. Выездбек кылып туруп мынтип келесиз да, анан атым Съездбек десеңиз, если отшивать этип салса, акырын Съездбек кылып кетесиз. Эй! Эмнеге демейсизби? Эмнеге? Кыргыз болсо, жана Нурлан Насип экен да. Кара жорго бийлеңиз, кой десе да койбоңуз. Ап, стоп, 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 стоп! Кийинки жумада көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.